Ноокат, Ордолу, Оштун кереметтүү аймагы туурасында бүгүнкү программабызда сөз кылмакчыбыз. Кучагы аймактын ноокат аталып калышы боюнча эл арасында ар кандай уламыш кептер айтылып жүрөт. Кээ бирлери Чыңгызхандын мезгилинде кыз жигит ноодогу суу аркылуу кат алышкан дешип, сүйүүнү даңазалаган окуя менен түшүндүрүшөт. Бирок чындыкка жакыныраак жана жергиликтүү эл арасында көбүрөөк ишеничти пайда кылган божомол мына ушул асканын боорунан орун алган ноого, башкача айтканда, жараккага байланышкан. Айрым тарыхый булактар боюнча жана санжыраны билген адамдардын айтымында, ушул Ноокат району алгач Долоной деп аталган. Анын себеби болсо, ушул Ноокаттын көпчүлүк жерин камыш басып тургандыктан, камыш жана долоно деген өсүмдүк басып тургандыктан, кербендер өтүп бара жатышып, бул жер долон баскан ой турбайбы дешип, ошондон улам Долоной деп аталып калган. Ал эми Ноокат деп аталышынын себеби дал ушул сиздер көрүп турган аскадагы жарака, мындайча айтканда, ноого байланышкан. Бул жерде эки ноо бар. Эки ноонун ортосунда ушул кат, аскадагы катты байланыштырып, анан ноокат дешкен. Ал эми ноокат деп аталып калышы кайсы кылымга жана кайсы жылдарга таандык экени так маалымат жок. Бирок ошол эле учурда 13-кылымдарда ушул Ноокат жергесинде имам Ноокати деген адамдын жашаганы бул ошол кылымдарда эле Ноокат деп аталып калганынан кабар берет. Эмне болгон кат дей турган болсоңуз, анда чындыгында ноонун бир капталында жайгашкан белгилер көпчүлүктү таң калтырып келет. Табышмактуу татаал чиймелер менен жарга чегерилген жазууларды Жусуп Акматов аттуу окумуштуу изилдөөгө алып, бул жерде ааламдын картасы жатканын айткан дейт анын шакирти. Эми белгилүү изилдөөчү Лутфулла Жусуп Акматов агайдын изилдөөлөрү боюнча, бул жерде бүткүл аалам галактикасынын таш картасы жайгашкан. Анча мынча мына белгилерин сиздер өзүңүздөр көрүп турасыздар. Ушул белгилердин баардыгы дүйнө планеталары. Ошолордун баардыгы кайсы бир азыркы күндө, бүгүнкү күндө кандай бири биринен кандай алыстыкта, кандай жакындыкта, кандай карым байланышта жайгашкан болсо, ошол ушул жерге ошол боюнча түшүрүлгөн. Ал эми бул жараканын жалпы узундугу 2,5 километрге жетип, тоонун чокусуна жете бергенде үңкүрлөр бар. Жусуп Акматовдун айтымында, ал үңкүрлөр жылдыздарды иликтөөгө атайын лаборатория болуптур. Айтымга караганда, ушул чокунун башында атайын обсерватория болгон деген иш бар. Азыр ошонун белгилери бар, чокуда үңкүрлөрү, таштары бар. Сиягы ошол жерден, обсерваториядан жылдыздарды иликтеп, ошол мезгилде окумуштуулар, жылдыз санакчылар иликтеп алып туруп, анан ошол жылдыздардын аралыктарын баардыгын чектерин аныктап алып, анан ошол илимий маалыматтарды ушу ташка алып келип түшүрө берген. Байыркы кылымдардагы цивилизациядан кабар берген тоо борундагы ноо бир убактарда ноокат элин жоодон калканыч кылган. Калмактардын катуу чабуулдарын аймактын жоокерлери дал ушул жар боюнан тосуп алып, каршылаш жүргүзгөнү айтылат. Бул ноонун пайда болушу боюнча эл арасында ар кандай уламыштар бар. Бирок окумуштуулардын айтымында, бул кадимки эле физикалык көрүнүш, мындайча айтканда, тоонун тектоникалык жарылуусу деп айтып келишет. Муну болсо мына ушул ноодон кийин бир 10 кадам басканда, азыр биз жетип барабыз, бир 10 кадамдан кийин эле дагы бир тектоникалык жарылуу бар. Ал дагы ушул башталыш этабында деп коюшат окумуштуулар. Бул дагы бир канча бир жыл өткөндөн кийин балким жанагы сиздер көргөндөй чоң ноого айланышы мүмкүн экен. Кыргыз улуту кыргыз болуп келе жатканыбыздын эң негизги эмеси ушул мындай баатыр, ушундай эр жүрөк адамдардын жардамы менен кыргыз улутуну сактаган, өрчүндөткөн адамдар ушулар болгон экен. Ал эми деги эле ноокаттын бүтүндүгүн коргойм деген баатырлар жөнүндө кеп козгосок, көбүнчө орто кылымдан берки убактар аралыгы камтылат. Өзгөчө Кокон хандыгынын маалында кыргыздарга күйүп, хан ордосунда кадыр барктуу адамдардан ноокат эли да кур эмес. Анын бири Чотон баатыр эрдиги ээн талай эрмечөргө чейин тараган, күчү ашынган баатыр болуптур. Биздин бубабыздын ушул эмесини, денесини алып келип ушул жерге койгон экен. Себеби ушул жерге койгон. Ушул жерге койгон экен. Ушундай биз үчүн ыйык, жалпы эле кыргыз эли үчүн ыйык адам болгон экен. Болбосо. Ошондой кыйынчылык заманда ушул кишини ушундай урматташып, ушул жерге алып келиш, бул өзү оңой нерсеге турган эмес да. Ыдырыс Маканбаев, Чотон баатырдын кыбырасы, айтымында бабасын тартып, баатырдын муундары кең далылуу, билектүү уулдар. Келбети ушул болук, ушул көпчүлүк айтат, ушул силерге окшош эле, ушундай сакалдуу, болук, ушундай эме, богатырь, ушундай адам. Далылуу. Далылуу. Бул киши ошондо ушул Кокон хандыгынын армиясынын генералы, ушунун жетекчиси болуп турган экен. Кокон хандыгынан кийинки советтер доорунун башталышында ноокат элинин маңдайына Мойдун баатырды жазыптыр. Улуттук абийирди, ар намысты бекем коюп, нарк насилин тебелеткиси келбеген Мойдун бий Советтер Союзунун басмырлоосуна каршы чыккан. Өзгөчө ислам динин тутунган элди кудай жок деп мажбурлаган маскөөлүктөргө жакшы эле каршылык көрсөттү. Мойдунбек агайыбыз ушул убагыда жакшы өзүнүн жерини, элини, үрп адаттарыны, каада салттарыны колдогон кишилерден, инсандардан болгон. Советтер Союзунда Мойдун баатырды эл душманы деп аташып, ал жөнүндө кеп козголгон эмес. Бирок эркиндикке чыккандан кийин Мойдун бийдин чын эле эли, жери үчүн күйүп бышып, жигиттерден кол курап, совет өкмөтүнүн айрым катачылыктарын көзгө сайып көрсөткөнү ачыкталды. Биздин кыргыз элинин үрп адаттарын сактап калыш үчүн көп мээнеттерин жумшаган. Ошонун айынан жаман көрүнгөн. Ооба, ошонун айынан ошол убактагы немелерге жаман көрүнгөн. Мына ак ийле деген, Сымбай деген азыркы биздин заманыбызда, азыркы биздин эгемендүү алган немели убагыбызда ушул кишини дагы чындык актап жатат. Баатырларды мезгилдин кырдаалы жаратат. Уркуя Салиева деп алтын тамга менен жазылып калган ноокаттын бул баатыр айымы Советтер Союзунун орношуна жана колхоздоштурууга кошкон салымы чоң. Өзгөчө басмачыларга каршы туруп, аял болсо да айылынын камын ойлогон Уркуянын эрдиги бүткүл Советтер Союзуна тараган. Келиндигине карабастан, жыйын болуп атканда элдин ичинде көйгөйдү эч ким айта албаста, биринен бири тартынып турганда, эже чыгып сүйлөгөн экен да: «Мындай кылсак болот, мына мындай кылсак болот, качанга чейин биз байманаптарда эзилип жүрөбүз?» деп чыгып сүйлөгөндө, анан жыйын өткөрүп аткандар келип, бул кыздан бирдеме, келинден бирдеме чыгат го деп, анан бул кишини өздөрүгө тартып, комсомол ячейкага өткөрөт экен. Итемген, Жапалак деген уруулар жок. Эки гана уруу бар. Байлар уруусу. Анан дагы кедейлердин уруусу. Карабайсыңарбы тигилерди? Түрдүү уруулардын кулактары менен байлары чогулуп алышып, ынтымакта отурушат. Комсомол ячейкада өткөрүп жүр, анан бай элдерди колхоздоштурууга уюштуруп, аябай уюштуруп, ошол өзүнө тартып, кыз келиндерди, айрыкча аялдарды, жаш үй бүлөлөрдү, баягы бай манаптардан жапа чеккендердин баарын бириктирип, ушул уюштуруп жүргөндө, анан бул эженин сүйлөө эме кылып отуруп, элдер айылдык советке, селолук советке төрага кылып шайлайт экен. Эмгекчи дыйкандар, мен дагы Ош кантонунун өкүлү катары Залиеванын башкарма болушун каалаймын. Залиева бириккен чарбага башчылык кылат деп ишене аламын. Уркуя Салиева Фергана өрөөнүндө аялдан чыккан биринчи раис болот. Буга силер сыймыктанышыңар керек, жолдоштор. Аймакта калыс башкаруучу Уркуя үйүндө мээрман аял болгон. Көрө албастыктар, бут тосуулар айыл ичинен эле чыгып, Кампадагы данды сатып үйдү деген жалган жалаа менен темир тор аркасына чейин барып кутулган. Ошондо да сынбаган алгачкы аял башкармасын акыры басмачылар үйүндө союп кетишкен. Сенин жаның керек. Уркуяга тийбегиле, өлтүрсөңөр деле өлтүргүлө. Эке, алба тигини. Жагыңды башынан. Уркуя Салиеванын элесин көпчүлүгүбүз баягы кино тасмадан, «Отко тазим» деген Төлөмүш Шокоев тарткан кино тасмадагы Уркуянын элесин берген Таттүү Турсунбаеваны көпчүлүгүбүз элестетип келебиз. Бирок Уркуя Салиеванын өзүнүн баягы оригинал, мындайча айтканда, түп нускадан сүрөтү бар. Ал болсо, тилекке каршы, баягы тирүү кезинде тартылган эмес, мындай каза болгондон кийин атайын операциялык жол менен денелерин бириктирип, анан сүрөткө тартышкан. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр түшкү тамактануу убагы болуп калгандыктан, биздин «Кербен тыныш» программасынын чыгармачылык тобу дагы ушул Ноокат районунун даамынан татып көрүүнү туура көрдүк. Угушубузга караганда, Ноокатта негизинен баягы тамактардын эң баягы, мындайча айтканда, өзгөчөлүгү бул самсыны жакта аябай жакшы жасалат экен. Анда биз дагы ошол самсыдан ооз жесек. Самсыңыз канчадан? 45 сомдон. Эмнеге Ошто 30 сомдон эле го? Бул чоңбу? Кел, мага бирди алып бересизби? Берки Оштун самсысынан чындыгында чоң экен. Эми ичинде эмне бар, азырынча баягы эт, пияз бар экенин билебиз, эми даамын көрүп көрөбүз да азыр. Негизинен бул түштүк жергеси баягы ысык зонага туура келгендиктен, биякта жайкысын, жазгысын деле көбүнчө ошо көк чай ичишет. Анткени баягы чаңкоону суу ичсең, улам улам суусай бересиң, ошондуктан көк чай ичишет. Муну мындай кесиш керек, э? Кесип туруп, анан. Сөзсүз кесиш керек. Жеңил, удобный да. Мындай менен жесең, күйүп калышың мүмкүн. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, баягы Ноокаттын бирден бир баягы ашканасындагы өзгөчөлүгү ушул самсы да. Өзүңүздөр көргөндөй, самсынын дагы баягы жегендин, баардык эле тамактан жеген эрежеси болгон сыяктуу, ушул самсынын дагы жегендин кандайдыр бир эрежелери бар. Тамактанып алгандан кийин биздин кербен Ноокат районундагы Сахаба айылын көздөй сапар тарттык. Алдыбыздан тосуп алган айылдын аксакалдары бул жер улуу пайгамбардын сахабаларынын изи калганын айтып, дарбазадан кадам таштаардан мурун Куран окуп кирүүнү сунуштады. Чындыгында ичинде ошол кылымдан калган арабча жазуулар чегерилген таштар бар экен. Андагы маалыматтарда ислам динин таратууга келген арабтар ушул жерди байырлашып, Кыргызстанга мусулманчылыкта жайылтышканы айтылат. Кыргызстанга ислам дининин келиши туурасындагы айрым тарыхый фактылар жана далилдерди камтыган жерлер өлкөбүздүн аймагында саналуу гана. Анын бирөөсү ушул Ноокат районунда жайгашкан Сахаба жергеси. Аты айтып тургандай эле, бул Сахаба деген жергеде кайсы бир кылымдарда ошол Мухаммед пайгамбарды көрүп билген жана андан илим алган адамдар келип, кандайдыр бир ислам динин таратуу иштерин жүргүзүшүптүр. Ошентип Ноокаттагы биринчи күнүбүздү аяктап, таң атышын күтүп калдык. Гүлжигит Эгембердиев Оштогу искусство институтун аяктаган. Эли жеринин патриоту окуу жайды бүтөөрү менен кичи мекенине кайтып келип, үйлөнүп жайланып, чарба күтүп дегендей оокат кылып келет. Айтымында, айылда тирилик кылып, аракет кылсаң, берекетин көрөсүң. Башкача айтканда, мал багып, аны менен кошо эле жер иштетүү, багбанчылык кылуу керек. Мамлекеттин ишинде иштейм. Бирок жашырбайт. Сүрөткөр катары эле ушул Кыргызстандын жаратылыштагы Акыр Атанын өтө сулуулугуну өзүмдүн тарткан, жазып аткан сүрөтүмдө деле мындай айта алам да. Мунун сулуулугун ушунчалык зоодон, аска зоонун бир жеринен чыгып, экинчи жерине да урунуп, андан кийинки таштан ташка чачырандуу болгон өзүнүн бир эстетикалык сулуулугу бар да. Ошол табияттын ушунчалык ушул күнгө чейин мунун суу токтобойт, анын тунуктугу бирдей, эч кандай өзгөрүш болбойт. Сууларың тунук, суусасаң сунук, алыска кеткен атагың улуу. Кыргызстан, Кыргызстан. Мына бул сиз көрүп турган шаркыратма Кыргызстанга эле эмес, дүйнө жүзүнө белгилүү десек болот. Анткени Апшырсай деп аталган Ноокат районундагы бул шаркыратманын бийиктиги 17 метр, бирок кептин баары бийиктигинде эмес. Кептин баары дал ушул шаркыратманын жарды тешип чыгып, суунун эч кандай булаксыз эле чыкканында. Ал эми Апшырсай аталып калышынын себебин бир топ тарыхчылар фарс тилинен алынган дешет. Фарс тилинде бул ап, бул сүт, ал эми сай, өзүңүздөр билгендей, суу дегенди билдирип, сүт, суу деген маанини берет экен. Кыргызстандын көзгө басар бул жеринин да өзүнө тиешелүү уламышы бар. Апшыр Атада туптунук булактар бар. Алар дагы ушул асканын бойлорунан орун алып, ар кандай ооруларга дабаа болуп келет. Апшырсай суусунун жанында дагы бир кереметтүү булак бар. Ал дагы ушул жар түбүнө жайгашкан. Тунуктугун өзүңүздөр караңыздар, түбүндөгү таштарга чейин көрүнөт. Ал эми бияктагы элдин айтымында ушул азыр түбү жакын болуп аткан менен түшсөң адамды көмөт деп айтышат. Ал эми азыр баягы суук болгондуктан биз түшө алган жокпуз, бирок бул булак ар кандай ооруларга дабаа болгондуктан биз ушул жээгин эле жуунуп алууну туура көрдүк. Дарыгерлердин дагы айтымында ушул булак ар кандай денеге чыккан жараларга болобу, ар кандай дарттарга дабаа экен. Кыргыз жеринин сыймыктануучу аймагы катары белгилүү болгон Апшыр Атага келгендер Кудайга жалынып, кудурет сурашат. Бул үчүн Апшырсайдын аркы өзүндө үңкүрү бар. Тереңдиги нечен сырларды каткан үңкүрдүн аягына эч ким чыккан эмес. Тек гана келген кишилер ушул аска боюна отуруп, жакшы ниет, жарым ырыс расмисин кылышып, бата кылып анан жөнөшөт. Биздин чыгармачыл топта кыргыз жергесине берекет тилеп, Апшырсайдан кайттык. Ноокат районунда жайгашкан бул Тешик таш деген жер бир топ туристтерди кызыктырып келет. Ал эми Тешик таштын пайда болушу ошол ата бабалар, баягы эле Ноокат деген атка байланышкан ата бабалар ушул жерден суу алып өтүшкөн дейт. Ал эми эл арасында айтылып жүргөн ар кандай бир аңыз кептер бар, аларга ылайык ушул тешик таштан күнөөлүү адамдар өткөндө, баягы эгер күнөөлүү болсо ушул жерде кыпчылып калышат дейт. Анда биз дагы балким күнөөбүздү же болбосо актыгыбызды сынап аягына чыгып көрөлү. Ичи аябай караңгы экен. Анын үстүнө бери келген сайын аябай тыкыздап отурат экен. Алыстыгы болсо болжол менен айтканда 20 метрден ашыгыраак. Ал эми жана айтып өткөн ата бабабыздын ушул ноо кылып суу алып өткөнүн чындыкка кошот көрүнөт. Анткени мына ушул жерден суу чыкса, кайра бул жака дагы мондай тешик өтүп, ушул жерден бир суу же башка нерселерди алып өткөндөн кабар берет.